Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү. Бүгүнкү биздин чыгарылышыбызды баштайлы. Ноокатка келип калдык, туугандар. Биринчи чыгарылышта сиздерге Ноокаттын Ата Мерек айылында турабыз. Ушул жерде ушундай чарс тайларды чыгарып көрсөтүп беребиз, туугандар. Баары жетеленме тайлар. Эң жашынан баштасак, ушул өзүңүздөр көрүп турган ээнчи бап, мойну тике жерде кашкадан баштайлы. Анда кеттик. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Бүгүнкү чыгарылышта тайларды чыгарат экенбиз жалаң, э? Ооба. Канча чыгат? Төрт тай чыгат бүгүн. Төрт тай чыгат. Ооба. Эң жашы ушул экен. Ушул эң жашы. Бунун жашы кандай? Жашы 9 айлык мунун жашы. 9 айлык болгон, э? Ооба. Породаларычы? Породалары, муну Бишкек дончак деп алып келдик. Бишкек дончак келген дейм булар, э? Ооба. Тишин бир көрсөтүп коюңчу, ака, тиштерин көрүп коелу. Мына, кулун экен да, кулун тиш менен. Ооба. Мына, достор, бою канча чыгып калат? Бой 1,5 чыгып калса керек. 1,50гө ушундай жетип жетпеген бою бар экен, а? Мына, туугандар, тайдын мүнөзү жакшы элеби? Тайдын мүнөзү жакшы тай. Мындай корс чарспы же өтө жоошпу? Жок, өтө деле жоош эмес. Ордунда турганга кичине ойноп атат, жакшы. Орун багуу жакшы эле болуп атабы? Баасын эми. Жок, мындай багуулары, ден соолугу кандай? Ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп. Ооба. Бунун баасын канча деп атасыңар? Мунун баасын 120га койдук. 120 000 сом, а? 120 000 сомго койдук. Кеми бар. Кеми болот. Болот. Мына, туугандар, биринчи номердеги ушул тайдын баасы 120 000 сом. Ээнчи бапка ылайык. Бул келечекте, туугандар, жакшы ат кылам дегендер болсо, мына мүчөлөрүн көрүңүздөр, тайдын көкүрөктөрүн, сооруларын, буттары тазабы, аке? Буттар таза. Буттары таптаза, э? Ооба. Мына, туугандар, бул биринчи номер болду. Эми кийинкиге өтөбүз. Кийинки алдыдагы мындан аз маз чоңураак тайларды дагы тарталы. Бастырып коюңчу. Мына, достор, арты бийик экен. Кийинкисин алып келе аке. Экинчи дагы тай келип калды. Бүгүнкү чыгарылышта жалаң гана тайлар чыгат. Бул эми, ака, тандалма тайлар болсо керек, э, булар, а? Ооба. Тандалып алынган. Ооба. Мындай тектерин немелери барбы? Теги кандай тайлар, маалымат? Теги маалымат жок эми. Маалымат жок, а? Бишкектен алынган, кыскасы. Бишкектен алынган, ооба. Жалаң мындай көрктүү тайлар экен, достор. Эми бул боюнча маалымат бериң, ака. Жашы кандай бунун? Жашы 1 жаш. Жашы 1 жаш. Ооба. Бул боюнча толук маалымат бериң, ака. Жашы 1 жаш дедиңиз, э? 1 жаш, Бишкектен келген. Бишкектен келген. Беловскийден келген, Бишкектен. Породасы кандай? Породасы ушу точно билбейбиз, Бишкектен алынган да. Породасы белгисиз, а? Ушул өмүрлөр тандап алып берген. Мына, алдыңкы оң бутунда кичине агы барбы дейм да, а? Мына, достор, кичине мына билинер билинбес агы бар экен. Туяктары тик туяк. Жештери жакшы эле булар. Жештери жакшы, өтө жакшы жештери. Качан келген тайлар, ака, булар? Булар кулунда келген. Кулун малында келген. Ошондон бери багып атасыз, а? Ошондон бери багууда. Ден соолуктары жакшы. Жок, ден соолуктары жакшы аябай. Бунун бою биринчиге караганда кичине чоңураакпы дейм? Чоңураак. Аз маз, а? Ооба, 1,50ден жогорураак. 1,50дөн жогору. Буларды минип үйрөтө элексиз? Жок. Миниле элек. Баасы канча болду эми бул чоң кара түстөгү? 120 деп атабыз. Бул деле 120. Түшүрүп беребиз. Жакшы эле түшүрөсүз, эке, э? Беребиз, ооба. Сүйлөшөбүз калса. Мына, туугандар, чалып сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Андыктан номерлерге чалыңыздар же болбосо Ноокаттын Ата Мерек айылына келип, бул тайларды көрсөңүздөр болот, туугандар. Мына, ат тайдын арт жагынан тарталы. Бастырып коюңчу, аке. Нары бери баскандарын тарталы. Баалары баардыгы доллар менен дагы жазылат. Биздин башка жактан көргөн көрүүчүлөр үчүн дагы түшүнүктүү болсун үчүн жазып кетебиз, туугандар. Бул экинчи номер болду. Ушул тайды көрдүңүздөр, эми кийинкиге өтөбүз. Мына, туугандар, үчүнчү номердеги дагы келип калды. Бул тай боюнча азыр маалыматты алып берели. Ака, бул жерде кашкаңыз боюнча бир сүйлөңүз эми. Бунун жашы беткеге караганда чоңураак окшойт. 1 жаш 3 айлык болуп калды бул. 1 жаш 3 айлык. 1 жаш полторашка боло берипти, болот калды. Азыр тишин көрүп койсок да болот, а, бунун, а? Болот, тишин көрсө. Бунун бою канча чыгат жана эмне деген порода, ака, булар? Бул Россиядан келди. Бул Россиядан келди. Омскийден келди. Белгисиз экен да, белгисиз порода. Белгисиз породасы. Алынган. Бою кыйла чоңураак экен, а? Бою чоң. Бир 60ка жакын чыгабы? 58, 57 чыгып калат. 58, 57 чыгат, э? Чыгат. Мына, туугандар, азыр жанынан барып көрөлү. Бир тишин көргөзсүнчү. Тишин көрсөткөндөн кийин буну дагы сурайлы, баасы канча болот, айталы, туугандар. Алдыда дагы бир кара тай чыгат, аны дагы көрөсүздөр, туугандар. Сыны келишкен бир тайды көрөбүз. Бул дагы Россиядан келген, Омскийден. Акырын көрсөтүңчү. Бул деле азоо да, а? Азо, эми байланып формал. А, токтоп тур. Мына, достор, тиштерин көрүңүздөр. Жерде кашка экен, көкүрөктөрү кенен тай экен, буттарын караңыздар. Мына жоондугу, туяктарынын тазалыгы, баарын көрүп, бир сыйра өзүңүздөр дагы оюңуздарды жазып кетсеңиздер болот. Бунун баасын канча деп атасыз? Бунун баасы 200. 200 000 сом, а? Жакында айтып 200. Кеми дагы болот. Азмаз бар. Аз-маз. Достор, бул үчүнчү тайды көрдүңүздөр. Бул дагы мындай келечекте ат кылам дегендер ушул тайды дагы көрсөңүздөр болот. Алды аркасы тегиз, бирок тандалган дегенине жараша мындай жакшы тайлар экен, үчөө тең. Жаккандар комментарий жазып, класс бассаңыздар болот. Мына, 200 000 сом, кеми бар. Анда кийинки, акыркы төртүнчү тайды көрөбүз. Капкара бир тай чыгат, аны дагы сынайлы, сиздер менен чогуу көрөлү. Чö. Төртүнчү тайга келдик. Аттын сындуусу, өзү дагы жаш экен, достор. Азыр жашы канча экенин биз менен чогуу билиңиздер. Ака, бул ат боюнча маалымат бериң. Бунуңуз? Бул ат Бишкектен келген. Бишкектен келген. Бишкектен келген. Жашы полторашка, 1,5 жаш. 1,5 жаш. 1,5 жаш. Бунун бою чоң го, бою канча? Бою 1,60 чыгат. 1,60. Породасы кандай? Породасы Бишкек. Бишкекский. Бишкектен келген. Ушунча чоң экен, жанагындай слазка деле алашып кетиши мүмкүн, а? Аралашкан дейт го. Чоңдугуна карагандачы. Ооба. Мына, достор. Бул бир аз миндирет. А, миндиреби? Мингизип үйрөтүп алдар, бизде минип атат. Башта туруп калганга мен болуп атат. Көптөн бери турушат экен булар, а? Байланып эле. Тишин көргөзүнчү, ака. Үстүн көрөбүз. Үстүн көргөзүн. Болду, болду, болду. Кулун тиштери менен турат, туугандар. Кара кашка. Бою канча чыгат? Бою 1,60 чыгат. 1,60 чыгат, а? Бою 1,60. Бастырып коюңузчу. Кашкасы бар экен. Аркаңкы эки буту ак. Алдыңкы оң буту, сол буту сплошной өзүнүн түсүндө экен. Өзү дагы ушундай чум кара. Бул тайдын баасы канча болду ошондо, ака? Бул 200 деп атабыз. 200 000 сом дедиңиз, а? 200 миң, жакын жеңил эле кылып коюп атабыз. Мына, туугандар, баалар кандай болду? Өзүңүздүн оюңузду жазып калтырсаңыздар болот. Адаттагыдай эле биздин жылкы сүйүүчүлөр, ушундай атты сынап билүүчүлөр, арабызда саяпкерлер дагы жазгандар болуп калат. Туугандар, төрт аттын кайсы бири сиздерге жакты жана кайсынын баасы кандай болду, жазыңыздар, туугандар. Ден соолуктары жакшыбы, ака? Солуна жооп. Солу. Жеп иштери. Вообще жеп ичет. Буну баягындай төрт тайыңызды тең баягындай жууп алыпсыз да сиз, а? Жок. Жуубай эле көрсөтүпсүз, а? Кыргызча эле. Кыргызча эле. Мындай байланып турган жеринен эле алып чыгып, а? Азыр эле чыгыштан. Тутуп чыгып эле, мынакей, төртөөнү тең көрсөтүп атат. Эгерде товарный вид кылып койсо, булар дагы ашыла турган тайлар экен. Андыктан, достор, Ата Мелектен тартылган төрт тайды тартып көргөзүп берген Муз ТВ каналы. Көрүшкөнгө чейин, туугандар.